Саламатсыңарбы, балдар. Силер менен эфир аркылуу математика сабагында жолугуп аткандыгыма абдан кубанычтамын. Баарыбыз жагымдуу маанайда сабагыбызды баштайлык. Анда, балдар, жаныңардагы атеңдериңерге, байкеңдериңерге, эже сиңдилериңерге жагымдуу жылмайып койгула. Бүгүн биз, балдар, силер менен заттардын көлөмү, түсү боюнча бири-биринен кандай айырмаланат жана кандай окшоштуктары бар экенин үйрөнөбүз. Анда келгиле, балдар, биз сабагыбызды баштардан мурда өткөн сабагыбызды кайталап алалык. Өткөн сабагыбызда, балдар, биз жогорку оң жана сол бурчтар, төмөнкү оң жана сол бурчтар тууралуу өткөнбүз. Силер экрандан көк жана кызгылт сары түстөрдү көрүп турасыңар. Кызгылт сары кайсы жакта орун алган? Туура, азаматсыңар. Кызгылт сары оң жакта орун алган. А экрандын сол жагындачы? Азаматсыңар, экрандын сол жагында көк түс. Келгиле, балдар, экранда жайгашкан түстөрдү жайгашкан орду боюнча табалы. Жогору жактын оң жагында кайсы түс жайгашкан? Азаматсыңар, экрандын жогорку жагынын оң жагында кызыл түс. А жогорку бөлүктүн сол тарабында, балдар, сары түс бар. Төмөнкү бөлүктүн сол жагында жайгашкан түстү атагыла. Туура, жашыл түс. Ал эми оң тарабында көк түс орун алган. Балдар, биз силер менен өткөн темабызды кайталап алдык. Кийинки экрандан чыккан сүрөттөрдү силер карап, кандай айырмачылыктар менен чыгып жаткандыгын ойлонуп көргүлө. Туура, азаматсыңар, балдар. Бул сүрөттөр түстөрү боюнча окшошуп турду. Демек, бүгүнкү сабакта биз заттардын түсү жана көлөмү боюнча бири-биринен кандай айырмаланып жана кантип окшошуп турарын билесиңер. Силер экрандан алмаларды көрүп турасыңар. Кызыл алма кайсы тарапта жайгашкан, балдар? Туура, кызыл алма сол жакта жайгашкан. Аларда айырма барбы, балдар? Бар, анткени алардын айырмасы түсүндө. Кызыл жана жашыл. Алардын формалары окшош, бирок түстөрүнөн айырмаланып турушат. Балдар, экрандын жогорку бөлүгүнөн силер көк түстөгү тегеректи жана үч бурчтуктарды көрүп турасыңар. Ал эми төмөнкү бөлүгүндө кызыл түстөгү тегеректи жана үч бурчтуктарды көрүп турасыңар. А бул эки сүрөт бири-биринен кандай айырмаланышат? Азаматсыңар, балдар. Бул эки сүрөт бири-биринен түстөрү боюнча айырмаланды. Ал эми экрандагы кийинки сүрөттөрдөн биз жашыл, кызыл жана сары түстөгү үч гүлдү көрүп турабыз. Балдар, бул үч гүл формасы боюнча бири-бирине окшош. Ал эми булар бири-биринен түстөрү боюнча айырмаланып турат. Экрандагы кийинки сүрөттөрдө көк, сары, кызыл түстөгү үч гүлдү көрүп турабыз. А бул гүлдөр бири-биринен кандай айырмаланышат? Азаматсыңар, балдар. Бул гүлдөр бири-биринен түстөрү менен айырмаланышат. Балдар, биз силер менен заттарды бири-биринен түстөрү боюнча айырмалоону үйрөндүк. Анда келгиле, биз төмөндөгү үч бурчтук жана төрт бурчтуктар менен заттарды бири-биринен айырмалоо үчүн практикалык иш жасап көрөлүк. Балдар, силер бул жерден төрт бурчтуктарды көрүп турасыңар. А бул төрт бурчтуктарды, балдар, мен кандай жайгаштырдым? Бул төрт бурчтуктарда, балдар, түстөрү бири-биринен айырмаланып турат. Ал эми алардын формалары окшош. Анда келгиле, балдар, биз ушул төрт бурчтуктарды түстөрү боюнча топторго бөлүштүрөлүк. Анда, балдар, жашылдар, көктөр анан кызылдар. Биз бул жерде төрт бурчтуктарды өңдөрү боюнча айырмаладык. Демек, заттар бири-биринен өңдөрү жана формалары боюнча айырмаланышат. А бул фигуралар жалпысынан
формасы бойынша окшош. Биз экраныбыздан балдар 3 бурчтуктарды жана 4 бурчтуктарды көрүп турабыз. Булар бири-биринин формасы боюнча айырмаланат. Анткени 4 бурчтук жана 3 бурчтуктар. Эми буларды биз кандай 2 топко бөлүштүрсөк болот? Азаматсыңар балдар. Биз буларды 3 бурчтуктарга жана 4 бурчтуктарга бөлсөк болот. Силер көрүп тургандай эле, биринчи катарда биз 4 бурчтуктарды, ал эми экинчи катарга 3 бурчтуктарды жайгаштык. Демек заттар бири-биринин формасы боюнча айырмаланышты. Демек балдар, биз бул заттарды формалары боюнча 2 топко бөлүп жайгаштырдык. Балдар, экрандын сол жагынан силер чоң топту, ал эми оң жагынан кичинекей топту көрүп жатасыңар. Бул эки топ бири-бирине түстөрү боюнча окшош. Ал эми эки топ бири-биринин көлөмү боюнча айырмаланат. Анткени сол жактагы топ бул чоң, ал эми оң жактагы топ кичинекей. Кийинки сүрөттө биз тамдын жана күчүктүн уясын көрүп турабыз. Булар бири-биринин көлөмү боюнча айырмаланды. Чоң жана кичине. Кийинки сүрөттө апельсин жана алчаны көрүбүз. Булар бири-биринен балдар кандай айырмаланышат? Туура, булар бири-биринен көлөмү боюнча чоң жана кичине болуп айырмаланышат. Көгүш түстөгү жана сары түстөгү столдорду көрүп турабыз. Демек бул эки зат бири-биринен көлөмү боюнча айырмаланып турат. Кийинки сүрөттө биз арстанды, коёнду жана өрдөктү көрүп турабыз. А булардын арасынан кайсынысы эң чоң? Туура, азаматсыңар балдар. Арстан баарынан чоң. Ал эми бул үчөөнүн эң кичинекейи кайсыл? Туура, эң кичинеси өрдөк. Ал эми коён орточо. Демек биз экрандагы арстан, коён жана өрдөктү чоң, орто жана кичине деп айырмаладык. Экрандан кийинки сүрөттөрдөн биз балдар чакаларды көрүп турабыз. Бул чакалар бири-биринин көлөмү боюнча айырмаланды. Чоң, орточо жана кичине. Балдар, менин эки колумда эки түстөгү кубик бар. Булар бири-биринин эмнеси менен айырмаланат? Туура, булар бири-биринин түсү боюнча айырмаланды. Ал эми булар көлөмү боюнча окшош. Ал эми кийинки колумдагы буюмдар булар топтор. Бул эки буюм бири-биринин эмнеси менен айырмаланды? Азаматсыңар балдар, бул эки буюм бири-биринин көлөмү боюнча айырмаланды. Чоң жана кичине. Ал эми бул эки кубик балдар түстөрү боюнча дагы, көлөмү боюнча дагы окшош. Келгиле балдар, биз ушул 4 кубикти топторго бөлүштүрүп көрөлүк. Биз буларды кандай топторго бөлсөк болот? Туура, азаматсыңар, кичинекей жана чоң. Ошондой эле түстөргө ажыратсак болот. Жашыл, кызгылт сары жана кызгылт. Демек биз кубиктерди 3 топко айырмаладык. Ушуну менен балдар, сабагыбыз аягына чыкты. Эмки сабакта силер менен көрүшкөнчөктү саламатта калгыла.